Төлебаев балбақсарлық ішке. Ой, Урматтуу балбақсарлық іште сөз. Урматтуу төраға, урматтуу Алмазбек Акынжанович. Өткөндө 2020 жылкы бюджетти карап атканда Ысык көлгө түздөн түз бөлүнгөн 61 миллион долларды башка максатка колдонуп ийдик эле. Бул нарушение. Ошол эмне болуп атат? 2021-2022 жылкы бюджетке киреби, кирбейби? Ушуну тактап бересизби, Алмазбек Акынжанович? Өтүнүч сизден. Бул нарушенияны Генеральный прокуратура менен Счетный палатада айтты эле. Бул оңдолуш керек. Ысык көлгө кайра ошол экологический проекттерге кетиш керек бул акча. Ошону бир тактап берсеңиз сизден өтүнөйм. Экинчиси, мына азыр Тоң району жетегибиз баарын кыдырып келдик. Ички жолдор менен ички каналдарды оңдомоюнча элдин жашоосу кыйын эле ойдон кала берет. Алар суранып атат. Ички жолдорду оңдойлу десе, айыл өкмөттөрдүн балансында деп берип коюптусуңар. Ички каналдарды айыл өкмөттүн балансында. Өкмөт, бул айыл өкмөт ага күчү жетпейт оңдогонго, ички жол менен ички каналдарды. Муну өкмөттүн балансына алып, анан оңдомоюнча болбойт бул. Мына тышкы каналдардан алып келип сууну берип атасыңар, ички каналдын баары талкаланып калган, ал кантип жеткирет талаасына? Айылдар арасы чоң жолго чыккан жолдун баары талкаланып турат. Анын баарын өкмөт өзүнө алып туруп жасабайынча элдин жашоосу оңолбойт. Мына депутатыбыз Гүлшаркан Култаева туура айтып атат. Кийинки маселе ата мекендик өндүрүшчүлөрдү колдомоюнча тыштан эчтеке күтпөгүлө. Казактын, орустардын, башкалардын бүт продукциясы Кыргызстанга кирип кетти. Ата мекендик өндүрүштү колдомоюнча биз бюджетке каяктан акча алып келебиз? Мына супермаркеттерге кирип көргүлөчү. Өзүбүздөн суу чыгат, казактын сууларын баары басып кетти. Ундарды алалы, башка продукцияны алалы. Эми буларды кичине жөнгө салышыбыз керек да. Ата мекендик өндүрүштү өлтүрсөк, акчанын баары тышка чыга береби? Ичинен биз кантип жолдорду салабыз? Ошондой эле мына азыр депутатыбыз Эльвира Жыргалбековна Сурабалдиева туура айтып атат. Студенттердин акыбалын карагылачы, общежитияларга барып көргүлөчү. Ал жерге даже адам жашаганга мүмкүн эмес. Университеттин ректорлору общежитияларда оңдобойсуңарбы? Кебетелерин карасыңар, Советтер Союзунан калган, ыйлагыңыз келет ошол эми студенттердин жашоосун көрсөңүз. Ошол общежитияларга акчаны бөлүп кичине оңдоп койбойлубу? Студенттерге инвестиция кылбасак биз келечекте каяктан табабыз өзүбүздүн келечегибизди? Же стипендиясы жетпейт байкуштардын. Же жашаган жатаканалар Кудайдан жөө качкандай. Эми кичине шарт түзүп берип коелу да, түшүнүп атабыз. Өкмөт бардык жагынан аракет кылып атат. Бирок ушул именно студенттерди шаардан, анан ички жолдор, каналдарды ата мекендик өндүрүштү карашыбыз керек. Рахмат сизге, Алмазбек Акынжанович. Жакшылык болсун.